Токмокто теплицада иштеген элем. Ол жерден анан Ак Босогодо жашап жүрдүк. Мектепте иштеп жүрдүм, повар, помощник повар болуп. Бул жака келгениме 5 жылдай. Эки кыз, эки уулум бар, төрт балам бар. Эң чоңу Москвада иштейт, одан кийинкиси 2005, өзүм менен кошо мектепте окуйт, иштейт мени менен. Анан кийин кичинекейим мектепте окуйт, жетинчи класста. Анан кичинекейим ДЦП рожденный. Ойнодуңбу? Дагы барабызбы? Ананыкына барабызбы же абаңыкына барабызбы? О, абаңыкына. Дарысын, судорогуга каршы таблетка алып беребиз. Судорогусу кармайт бир аптада эки жолу. Кечинде судорогусу кармап, саат 2де жатты. Бүгүн анан азыр обедке чейин уктап, эми турду. Азыр кышында ончо кармабайт, мындай жаз келгенде, күздө, ошондой мезгилде көбүрөөк кармайт да. Ой, карабыз, кеттик, кеттик. Чай ичесиңби, кола ичесиңби? Кызыма памперс алабыз. Азыр чоңоюп калган үчүн кичинекей памперси туура келбейт, чоң памперс кымбат, 50 сомдон, 46 сомдон түшөт штугу. Бир күндө төрт штук иштетебиз. Бул жерди эксан сыяктуу кылып берилген жер, баягындай кайрымдуулук кылып берилген жер бизге. Анан буну мечиттегилер, анан бир фонд келип, стройматериалын алып берди. Анан мечиттегилер келип жардам беришип бүтүрүштү. Анан сыртын шыбаганга быйыл кудурет, былтыр неме болуп, акча жетишпей, сыртын шыбай албай калдым. Анын үйү муздагыраак, үстүндө ылай таштаганда дагы жукараак ташталып калган сырты дагы. Анан кечеги суукта балам кыйналып, грипп болуп, 10 күндөй ооруду. Анан кошунам Жалал Абадка кетип, кошунамдын үйүнө отурабыз азыр. Бир айда 10 күн, 3 айда бир алып барабыз. Кээде акча болбой калганда, болбосо бир айда бир алып барам, 10 күн болот массажы. Каражат болгондо алып барабыз бат баттан, каражат болбой калганда 3 айда бир алып барабыз. Массаж кылбай койсо, башында вообще кыймылдабайт эле. Мына массаж кылгандан бери өзү мынтип ынтылып, тизелеп туруп, диванды кармап, столду кармап, кашык кармап тамак ичип, кружка кармап калды да. Башта монтип өзү кармап тамак иче албайт эле, азыр өзү аракет кылып кармап калды да. Массаж кылдырган сайын, массаждын сеансы бизге эми көбүнчө скидка кылып 300 сомдон кылып берет, 300 сомдон, кээде 100 сомдон кылып берет. Адам көбөйгөндөчү арзандатып берет. Мен аракет кылып атабыз биз. Эми неме кылып болуп калса, многофункционный ходунок чыгып атат Германиядан, реклама болуп атат. Биз баягы фонд Нурбулактабыз да, анан ошодон ватсаптан келет да, көрөбүз. Ошо ходунокту алганга кичине күн жылыгычаны алсак, баасы 15 миңден, бушныйлар 15 миң деп атат, 30 миңге чейин деп. Билбейбиз эми. Көз көтөр, аркама кел, жакшынак кучакта. Бууп койдуң мени, кое бер, колуң кой бер, бууп койдуң мени. Кызым памперс менен колдонгон үчүн көбүнчө бат баттан кир жууп турабыз. Туулганда жакшы эле туулган, анан кийин 6 айдан кийин ушундай диагноз чыгарып берген, ДЦП деп. Анан бул вообще эле кыймылдай албайт эле. Кийин анан дарылатып, эме кылгандан кийин кыймылдап, жакшы болду.